Özümüz karma alып kelip bersek, portre menен alып kelip koyup bersek, ana fakti olsa turat, ana kayağına da anan karaşpayt. Malдын баары эле урдалып атат. Бир үйдөн, экиден, үчтөн жоголуп атат. Ошо урдатып, былтыр 7 урдаттым, быйыл 2. Жылда эле жок. Эл кыйналып атат. Сузактан кармап келишти. Сузакка өтүп кеткен жерден түлү кармашып. Сузакта элдин малын уурдап миллиондогон чыгымга кептеген ууруларды тургундар өздөрү кармады. Мында чогулган 50дөй жашоочу акыркы күндөрү мал жандыктарынын дайынын таппай, ири зыянын тартууда. Уурулук улам күч алгандыктан алар шектөөлөрдүн артынан түшкөн. Натыйжада айдоочу менен бирге 4 жаранды колго түшүрүшкөн. Анда да 5 малды уурдап бараткан жеринен кармалган. Шектенүү боюнча булардын аркасынан түшүп, азыр ошо 2 торпоктуу bir kısır uy, общий 5 baş şekleni boyunca şu Karaçoluk'tan kameradan kaçkan жеринен астынан тосуп турганбыз. Мурунку жалгыз мал кашан ичинен чыкканда дагы ушул порттер эме болгон да, подозрительный болгон. Андан кийин ага эми фактычный эме жок болуп калган. Чынында бунун эмесинен до конца түшпөй калганбыз да. Bunusunda эми точно кармалды. Сопровождать аркасынан келдик. Субай калган уй эле. Жаста пенсияны, кышы менен пенсияны чогултуп, жаста алганмын. Жаста 60 миңге алганмын. Эми азыр 100 миңдик болчу да. Мына ушинтип жоготуп атабыз. Эмге доомат коюп атасыз эми? Мен ошо үйдөн алганга 200% ушуларга доомат коюп атам. Култануу жерден эшикти ачып, калиттер чабыргытып туруп, анан жок кылды. Анан ушулардын балдары айтып атпайбы кайта? Эшигиңер ачык туруптур. Немеңер жок, малыңардан жок окшойт деп. Анан мен айттым 2 күндөн кийин. Неге жок малыбыз деп. Мен милицияга берем, 7-чи каналга берем дедим. Десем, мен аяшене дейт. Жок кылбай бербей кое туруң, мүмкүн малыңыз чыгып калар дегенде, мына чыккан 10 күндөн ашты чыкпады. Мындай кылмыштуулуктун алдын алууда бирок орган кызматкерлери кайдыгер болууда дейт. Анткени райондук милицияга даттанууга келген тургундарды кабыл алуу кыйынга турган. Тергөөчүсүнө барсаң, дежурный карайт дейт, дежурныйга барсаң, тергөөчү карайт дейт. Ошентип саат эртең мененки 9-дан 3-кө чейин ошентип убакыт чозушту. Үстүңөрдөн арызданабыз дегенде, анан замначальниги чыгып, өзү чыгып, бизди кабыл алып, биз арыздана баштаганда анан чыгып кабыл алды арызыбызды. Ушул тапта иш кылмыштардын бирдиктүү реестерине катталып, 205 уурулук беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши ачылды. Кармалган шектөөлөрдүн бүгүн баш коргоо чарасы каралмак. Мында да арыз ээлеринин талабы бир, алгач камакка алып, анан тергөө иштери улансын дешет. 3 баш уй жана 2 баш торпоо менен жүктөлүп, аны жүктөп мыйзам салып бараткан 3 жаран кармалып тургандыгы, элдер тарабынан кармалгандыгы аныкталган. Кыргыз Республикасынын жаза процессуалдык кодексинин негизинде 2 суткага 48 саатка башча айтканда камакка алынып тергөө амалдары жүргүзүлгөн. Ал эми бүгүн 6 октябрь күнү бул соттук иштин негизинде ошол жарандардын үстүнөн баш коргоо чарасын тандоо үчүн учурда соттук териштирүү жүрүп жатат. Көпчүлүк элдин талабы подпискага үй камагына чыгарбай камап алып сурасын деп атат. 1 айбы, 2 айбы, эстейби, СИЗОдо кармайбы, ошол жерде кармап сурасын деген талап болуп атат да, жалпы. Ошого келдик. Подпискага чыгарбаз эми. Подпискага чыкса үйүнө барат. Мунун башка шериктери да бар. Канча адамдар бар да айылда биз билбей аткан эми. Бу камап берсин, төлөп берсин, кутулат. Экеле сөз. Чогулгандар Сузактын жоон күнгөй Архангел айылынын жашоочулары. Аталган аймакта мал уурулук акыркы күндөрү абдан курчуган. Жашоо шарт мал чарбачылыкка байланган элеттиктер эми мал кармоодон да кооптонуп турушат. Анткени кылмышкерлерге татыктуу жаза берүү унутта калып, аларды эркиндикке кое берген учурларга жарандар күбө. Андыктан мындай кылмыштуулуктун алдын алууда аеосуз жаза каралышы керек деп эсептешет. Жана баланын коңсузу болом, малым ошонун ишин алдында жатчу бастан. Ошонун ишин алдынан таап кетчи деп. Ошо урдатып, былтыр 7 урдаттым, быйыл 2. Ушу мен 9 башка чыкты. Ошо эл менен келдим анан. Ал бала өзү менден 1 жаш кичинекей, коңшум деле болот бер аракта. Ошо багында жатчу болчу алып бастан. Өздөрү жакшы билет менин малдым, бүт жакты. Аны ошо шай келдим, ушуну төлөп бересиң, бербейсиң деген. Сар келдим ошо. Кол менен кылган мойну менен тартыш керек. Урдаган малдарын төлөп бериш керек. Колго түшкөндөр анык. Мен өзүм кашаман бир жалгыз мал жоготтум. Мен ошо жоготкондон кийин булардан шектенип,
малымды жоготкондон кийин булардын аркасына түштүм. 15 күндүн ичинде аркасына түшүп 15 күндүн ичинде кармадык буларды. Ошондо качан жоголду сиздердин малыңыз? 20 сентябрь. Ушул тапта мал уурулук облустун бардык аймактарында күч алды. Бул жагдайга тийиштүү кызматтар, тагыраагы жергиликтүү милицияда кайдыгер болууда. Буга ар аймактан ууруларды жашоочулар өздөрү кармаган фактылар далил. Муну баса белгилеген облус башчысы да мындай кылмыштардын бетин ачууда, милиция кызматкерлерин активдүү иштөөгө чакырган. Айыл жергесинде бир мал жоготсо, бул чоң жоготуу да бул. Материалдык ушерп. Маалыматка ылайык үстүбүздөгү жылдын 8 айында облус аймагында жалпы 241 баш мал уурдалып, алардын 65-и кайтарылган. Уурулуктун кесепетинен калкка келтирилген материалдык зыян 18 миллион сомдон ашкан. Мүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Сузак району.